Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу биздин Муз ТВ YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү! Өзгөндөн чыгарылышыбызды, туугандар, биз баштадык. Өзгөндүн Кара-Оол айылындагы Ислам деген жигиттин аттары чыгат экен, достор. Бирөө дагы эмес, экөө дагы эмес, төрт атты, туугандар, бүгүнкү чыгарылышта чыгарып көрсөтөлү. Биз менен бирге туруңуздар, Исламдын аттарынын маалыматын алып берели. Базар баасында жөндү жөндү коем дейт, туугандар. Ал баалар кандай болот, көрөбүз. Биз баштадык. Ислам, ассаламу алейкум! Алейкум ассалам, Замир. Кандай, акам, жакшыбы, тынчсыңбы, Ислам? Жакшы, ака, шүгүр, өзүңүз? Аттардын жоондору, карабайлары чыгат экен, а? Үч карабайыр ат бар. Булака чабып жүргөн бир мына тай бар, жаңы үйрөнчүк. Карабайырдан үчөө. Үч ат бар. Анан ушул тай. Ооба, жаңы үйрөнчүк тай бар. Качантан бери үйрөтүп атасыңар? Муну, ака, эски кишилер минген экен. Биз 2-3 күндөн бери минип калдык, кичине кичине минебиз, суук болгон эле болду, ака. Сугарып эле коесуңар. Жакшы. Башка аттардан колдошпойт. Бул тайдын толук жашы кандай болду ушунда? Бул жазга пышты болот, ака. Жазга бышты болот. Тишинен калып бере калсың. Бир тишин көрүп койбойлубу, Ислам? Мына, туугандар, Россиядан келгенден бул, а? Тишинде эми алмаштырууда. Токто, токто, толук көргөзүп коелу. Мынакей. Так, бышты болот экен, а? Бою канча чыгат, тартып көрдүңөрбү? Жок, боюна эч кызыкпадык, ака. Боюна кызыкпадыңар, аттын сынына кызыктыңар. 1,60 чыкса керек жөн эле. 60тан жогору. Жогору эле чыкса керек, ооба. Мына, достор, така уже көрүп коюптур, а? Ооба, такаланган. Така көргөн. Эскерген такаларды эле. Ден соолугу кандай? Ден соолугу жакшы, ака. Жакшыбы? Ичинде айып жок. Буту колу таза. Жеңилдигин көрүп атасың. Өзү ушундай чоң болгону менен чуркашы жеңилби? Жеңил, жеңил. Бир чапсак болобу? Мына, достор, тайдын жеңилдигин бир көрүп коелу дагы, жанынан келип жакындан тартайын, андан кийин, достор, баасы айтылат. Мына, туугандар, көрүңүздөр. Оозу кандай, Ислам? Оозу катуураак. Катуураак экен, а? Эми жаңы үйрөнчүк болуп атат экен бул, а? Эми бара бара акырындан тарбия көрөт. Жеңилдик. Башка бет карасаңыз. Бери алып келчи, бери. Мына, достор, жанынан көрсөтөлү. Буттарында эч кандай айып жокпу? Шишиги жокпу? Оңуз баш деген нерсе вообще жок. А, ат таза, а? Жакындап тартып коелу. Мына, туугандар, аттын көкүрөктөрүн бир көрсөтөйүн сиздерге, достор. Мына туяктары, такасы эскириптир, шишиги байкалбайт эч кандай. Мына, достор, бунун баасы канча деп атасың, Ислам? Баасы 160, ака. 160 000 сом. Кеми дагы болот сөзсүз. Кеми болот, а? Жакшы. Мен доллар менен да жазып коем, туугандар. Сиздерге жаккан болсо, 160 бул айтылган баасы эле, жакшы кылып кемитип берем деп атат, достор. Колун кармап соода кылыңыздар. Бул биринчи номердеги ат болду. Оңго солго буруп койчу. Бастыра бер, бастыра бер. Куйруктарды көтөрүп жүрүшү жакшы экен өзү, а? Жеңил. Жеңил. Мына, туугандар, биринчи тай. Эми карабайлардын күчтүүлөрүнө келебиз. Тарбия кылып алса ат болот да. Тарбия кылыш керек экен, а? Жакшы бир колго түшкөн болсо, тарбиялаган болсо, туугандар. Кайманаты жокпу бул аттын? Жок. Эч биринин кайманаты жок. Кайманат жок, дыйканчылык эле. Ооба, баардыгы жөн эле чыгат. А, болду. Мына, достор, бул биринчи ат болду. Кийинки атка өтөбүз. Мына, достор, мына мынтип кезек карабайырларга жетип калды. Карабайыр, бул аттын эми маалыматын алалы. Атты өзүңүздөр көрүп турасыздар. Жашы канча экенин сурайлы Исламдан. Исламбай, бул ат боюнча маалымат берем, а? Аттын жашы кандай, биринчиден, кандай өнөрлөрү бар, ошону айтчы. Кара аттын жашы жазга 2 асы болот, ака. Үстүндө эми сайды. Жазга 2 асы жашат экен да, э? Үйүрү бар, ака, былтыр үйүрдө жүргөн ат. Үйүрдө канча бээге турду? Субай бээлерден анан кулунду бээлер бар экен, бээсин точно эсебин билбейм, ака. Бирок Базар үйрө коюлган, а? Точно коюлган, ака. Базар. Аралаш бейде жүргөн, анан саанында желеде эмес, ака. Базар коргондун аты. Базар койгон ат, ака. Аттын улагы, үйүрү талмай. Улагына гарантия бересиңер? Ооба, 23-февралда мына бизде улак бар, эртең чабып көрүп алса да болот, ака. Мына, достор, атты көрүңүздөр. Аттын ден соолугуна жооп бересиңерби? Жок, ака. Буттары тазабы? Буту, колу, жеби, тиши баардыгы таза. Чуркаштары, жеңилдиги көрөбүзбү? Жеңил, жеңил, айттым го, улагы Көрөр, а? чабып көрүп алса да болот. Мына, туугандар, любой жерде улак болсо, чабап көрүп алсаңыздар болот экен. Атты бир оңго солго буруп койчу, буроосун көрүп коелу. Жылоолотуп кой, биздин көрүүчүлөр көрсүн. Башын кагып кагып кой. Бир чапчы, бир кое берчи. 2 асы. Бул беш беште чабылган, чабылган эмеспи? Жок, ака, аламанда эле, ака. Аламанда эле. Аламанда чабылган. Мына, туугандар, аламандын кара аты ушул ат болду. Эми туяктарын бир көрсөтөйүн, а, жакындан. Секиндет, секиндет, болду. Акырындат, акырындат, а. Ат жеңил экен, а, бирок? Жеңил ат, ака. Жеңил ат экен. Токтоп тур. Өпкө жүрөгү тазабы? Таза, таза. Дыханиялары. Мына. Жооштугучу, Ислам? Жооштугу жоош, ака, бала чакага бардык уже. Бала чакага жоош, жеп ичкендери жакшы. Ооба. Мына, аркаңкы оң туягында агы бар экен аттын арт тарабы, мына, көрүп турасыздар. Эч нерсеси жок, ака. Буту таптаза, а? Таптаза. Акырын бастырып кой дагы, түз бастыр. Мына, баскан басыгын көрөлү дагы. Экинчи ат болду, туугандар. Баасын жөнүнө коет экен, сурайбыз азыр. Бери бастырчы, мынаны жылоп койчу, жылоосун. Туугандар, экинчи ат кандай экен, комментарий жазабыз. Эми баасын сурайлы. Кам бар, ака. 250 000 сом. Ооба. 3000 доллар болуп калат экен, а? 3000 доллардын айынан. Кеми жакшы эле болобу? Жакшы эле, ака. Сүйлөшөбүз. Токтот, аттын кабагын көрсөтөйүн, аттын баш сөөгүн караңыздар, көкүрөктөрү. 3000 долларга коюлуп атат, туугандар. 250 000 сом болот экен. Кара байыр үйүрү бар, главный улагы дагы таамай ат. Экинчи ат болду. Эми кийинки атка өтөбүз акырындан, кеттик. Акжалды минчи, акжал ат да келип калды. Жерде агачка үчүнчү номерге тартып баштадык, достор. Бул ат дагы чоң ат экен, э, бирок, а? Чоң ат. Боюнун бийиктиги канча чыгып калат? 1,60тан жогору да. 1,60тан жогору. Берки кара аттын бою канча? Кара аттын деле бою ошо бирдей эле. Экөө бирдей эле, а? Ол 1,65тен чыгып калат, кара ат чоң. Бул ат ошондо кандай, өнөрү кандай болуп атат мынанын? Бул ат Акжалдын. Улагы гарантия мунун. Чабып жүргөнсүңөрбү? Чабылып жүргөн, таза бул дагы. Акыркы жолу каерде чабылды бул эки ат? Мына, Өзгөн центринде чабылды. Центрде чабылды жакында эле, а? Ооба, жакында эле. Топко барышы чыгышында айып жок, ака. Жана Чымбайда улакка бардыбы? Жок, ал жерге, ака, биз базарда болуп калып келбедик. Ал жерге барбады, а? Базарда болуп калып келбедик, ака. Мына, достор. Ал жерге булактын пулунда аттар жарабайт да, ака, билесиз өзүңүз деле. Эми ал жерге чоң улак болду. Чоң улак болду, ака. Күчтүү аттар барды дейм, а? 500 миңге чейинки аттар, ол жерде жүрбөй турган улак болду өзү. Бунун кандай, үйүрү барбы? Мунун да үйүрү бар, ака. Мына, сол буттары эмне болгон, оң буту? Тебеленип кеткен аттар. А, тебеленгенби? Полный буттар тебеленип кеткен. Мына, туугандар, тебеленген жерлерин бир көрсөтүп коеюн. Тияктары да тебеленип кеткен. Аха, бул жагы да тебелениптир, а? Ат кышы менен көп чабылып, арттап кеткен ат. Азыр жакшы эле жейби, жебичтери жакшыбы? Айып жок, ооба. Айып жок, а? Мына, туугандар, үйүрү кандай? Үйүрү бар, ака. Үйүрү бар. Эртең улак бар, чабып көрсө болот. Улактарды экөөнү тең чапса болот, а? Ооба. Бир салып көргөнгө эч немеси жок. Мына, достор, атты улакта чабып салып көрүңүздөр. Мен аттын эми токтоп тур, азыр чаптырабыз. Ага чейин көкүрөктөрүн, буттарын сиздерге көрсөтөйүн. Жоош атпы негизинен? Жашы 4 асы. Жашы 4 асы. 4 асы. Ошондо 7ге чыгыптыр да, а? Жазга 4 асы, жаз келди эми. 7 жашта экен, достор. Бастырып кой үчүнчү атты. Мына, баскан басыгын көрөлү. Чатактарда кейін. Жакшы экен, а? Чатаяктары бир коерчу, ошодон нары айда. Буроолорун көрөбүз, жылоолорун көрөбүз, туугандар. Атты бир чаптыралы. Чуркаштары Жакшы, ака. жакшы экен. 16. Комментарий, туугандар, жазасыздар. Аттын кандай экенин калыс пикириңиздерди жазып калтырыңыздар. Оңго, солго эми буроолорун көрүп коелу. Буроосу жакшыбы, Ислам, өзү? Өтө жеңил, ака, элпек. Оозу жеңил, буроосу жакшы. Топто акыбалы кандай? Мындай топко кирип атканда кайтпайбы? Жок, ака, секирбейт да. Кайтпайт, секирбейт, тиштебейт, теппейт. Жакшы барат, ака. Бунун баасы канча? Бул деле 250 000 сом, ака. Мунун да кеми бар. Мына, достор, 250 000 сом, кеми бар. Үчүнчү номердеги атты көрүп атасыздар. Анда кийинкиге өтөбүз, туугандар. Акыркы ат кайсыл болду экен, биз менен чогуу көрүңүздөр. Аттын баасы жаккан болсо, Исламдын номери алдыга коюп койдум, комментарий жазасыздар, чала берсеңиздер болот. А, болду, кийинки. Туугандар, акыркы номердеги, төртүнчү номердеги атка келдик. Тору ат экен. Азыр маалыматын жанынан тартып, туугандар, берели. Аттын толук түзүлүшү мына ушул, өзүңүздөр көрүп турган. Куйруктары көтөрүп баскан басыгы дагы көрүп турасыздар. Эми Исламдан маалыматты алалы ат боюнча. Айта бер, Ислам. Төртүнчү номердеги тору. Тору аттын жашы 2 асы, ака, жазганы. 2 асы. Жазы келди, 2 асы болду бул дагы. Бул берки аттарга караганда аз маз сантиметр, а, кичинерээк, а? Бою кичинерээк. 1-2 сантиметр кичине. Көш жайында өзүнө ылайык. Эттүү ат бул. Аттын эти деле жакшы, кабактары дагы өзүнө ылайык. Кара байыр бул деле, э? Кара байыр. 2 асы болгон болсо, үйүрү кандай? Бул үйүргө коюлган эмес, ака. Үйүрү жок, а? Улагы бар. Улакка кирип чыгыштары жакшы. Жакшы, муну деле чаап көрсө болот. Мына, достор, үчөөнү тең улактарда чабап алсаңыздар болот. Эми үйүргө коюп көрсө болобу ушуну, кандай дейсиң? Болот. Болот, а? Үйрөнөт аттын. Же актабы? Жок. Андай Жок, эмес, а? Эмес, акта эмес ат. Мына, туугандар. Ат өтө курч, ака. Курчпу? Өтө курч, барышында чыгышында айып жок. Бир чапчы, көрөйүн, чапчы. Зардасы бар экен, а? Баш жакшы. Караңыздар, достор. Анын ордунда секирип ойногон менен топко барганда секирип, баягындай маймыл болуп эме болбойт. Андай болбойт. Концерт көрсөтпөйт, жок. Кээ бир аттар бар, ордунан секирип, топко барса ошондой болот, бул ондой эмес. Бирок оозу катуураак экен, а? Оозу. Аз маз. Ооба. Нормально бул. Нормально эле, э? Мындай неме эмес. Буруосуң кылчы, оңго, солго, ордунан буруп койчу сен. Оозу катуу болот да. Ооба, буттары, главный, тазабы аттын казыгы? Таза, жакшы, жакшы, кабагы. Таза. Кабактарын бир көрсөтөйүн. Көрсөңүз кабактарын. Мына, достор, аттын кабагы. Буттары да таптаза экен, бир жеринде али ишик пишик жок. Шишиги жок, а? Жок. Мына, көрүүчүлөр көрсүн, салыштырсын, туугандар. Биздин Муз ТВнын саяпкерлери аттар кандай экен, комментарий жазабыз, баалар кандай болуп атат, оюңуздарды калтырабыз, туугандар. Төртүнчү аттын баасын айтамын. Мунун баасы 200 000 сом, ака. 200 000 сом, а? Ками болот сөз. Баарынын кеми болот экен. Андыктан, туугандар, алдыдагы номерге чалып сүйлөшүңүздөр. Секин бастырып коеюн. WhatsApp номерлер, түз байланыш номерлер алдыга коюлду. Достор, бүгүнкү биздин чыгарылыш ушуну менен аяктап баратат. Төрт атты тартып көргөзүп берген Муз ТВ каналы болду, туугандар. Ислам, соодаңа береке, базарыңа берсин анда. Рахмат сизге да. Ай, мынакей, достор, көрүшкөнгө чейин саламат болуңуздар.